131 миллион доллар. Дау шундай сумманы Швейцария Өзбекистанға қайтарып бермей олды. Алақча қошына өлкөрін экс-президентінің ғызы Гүлнара Каримованы Швейцариян банк есептерінде олчу. Аны Өзбекистанға қайтару ойынша екі тарап келішімге қол қойды. 2012 жылы Швейцариян федералдық прокуратурасы болжыл менен 800 миллион швейцариялық франкты тоңдырған. Былтыр бұл сумманың болжыл менен 131 миллион доллар конфискацияланған. Өзбекистан Швейцариядан тышкары АКШ, Франция, Россия жана башка бир катар мамлекеттердин тийиштүү органдар менен биргеликте каражаттарды кайтарып алуу боюнча иштерди улантууда. Активдердин баарын эсептеп келгенде 1 миллиард 300 миллион доллардан ашат. Ал эми Кыргызстанда мамлекеттин казынасынан урдалып, сыртка чыгарылып кеткен көптөгөн ири суммадагы акчалар качан кайтарылат белгисиз. Бишкек шаарында Лагвиненко көчөсүндө жайгашкан дал ушул 4 кабаттуу имарат мурда Азия Универсал банкына таандык болчу. Бирок 2010 жылы болгон төңкөрүштөн кийин 1 жылга жетпей эле банкрот болуп жарыяланган. Өз убагында мурдагы президент Курманбек Бакиевдин уулу Максим Бакиев, анын финансылык кеңешчиси Евгений Гуреев жана Азия Универсал банкынын ошол кездеги төрагасы Михаил Надир менен биргеликте дал ушул финансылык уюмдан ири суммадагы миллиондогон акчаларды чыгарып кетишкени ачыкка чыккан эле. Финансы министрлиги тараткан расмий маалымат боюнча Бакиевте тарабынан чыгарылып кеткен жалпы сумма 250-300 миллион долларга чейин жетет. Былтыр февральда АКШ Бакиевтердин тушунда уурдалган активдердин ичинен 4 миллион 600 миңдей долларды кайтарып бере турганы убадаланган. Тийиштүү келишимге АКШнын мамлекеттик катчысынын жардамчысынын биринчи орун басары Элис Уэллс менен финансы министри Бактыгүл Жээнбаева кол коюшкан. Ал акчалар элет жеринде ооруканаларга медициналык жабдууларды сатып алуу, таза суу системасын жакшыртуу, коррупцияга каршы күрөшүү үчүн коротулмак. Соттук териштирлерди ачып кайтып болгон жана мамлекеттик органдарынын каржылык бүтүндүгүн жогорулатуу боюнча программаларга жооптуу институттарды күчтөндүрүү жана ошондой эле адилеттүүлүк тармагында сот иштеринин ачык айкындуулугун жана коомдук көзөмөлдү жогорулатуу максатында аудио видео шаймандарын сатып алуу жергиликтүү сотторду орнотуу долбоорун ишке ашыруу. Бирок бир жылдан ашуун убакыт өтсө да ал келишим аткарылганбы же жокпу белгисиз бойдон калууда. АКШдан келе турган 4,5 миллион доллардын дайынын билүү максатында финансы министрлигине кайрылганыбызда алар комментарий берүүдөн баш тартты. Алар соттук өкүлчүлүк борборуна жөнөтүштү. Бирок аталган борбордун жетекчисинин орун басарынан да жооп алууга мүмкүн болгон жок. Была информация, что Министерство финансов и власти США договорились о репатриации 4,5 миллионов долларов, ранее выведенных семьей Бакиевым. Бакиевых. Вот к ним и обращайтесь тогда. Минфина перенаправил к вам. Минфин это нужно обратиться. В Минфин мы не обратились, нам сказали звоните Центр судебного представительства. Вы уверены? Да. Эки мекеметтен жооп бербеген соң АКШ тарап убада кылган 4,5 миллион доллардын чоо жайы белгисиз бойдон калууда. Бул сумма Кыргызстандан чыгарылып кеткен каражаттардын кичине гана бөлүгү. 2 жыл мурда Бакиевтердин үй бүлөсүнүн финансылык кеңешчиси болуп жүргөн Евгений Гуреевич кылмыштуу жол менен 300 миллион долларды чыгарып кетишкенин мойнуна алган. Ал тургай анын бетин ачып берүү үчүн колунда даяр далилдер бар экенин, Кыргызстан менен кызматташууга кызыктар экенин билдирген. Они приезжали. 2015 жылы Кыргыз прокуратурасынын өкүлдөрү Алабама штатына келишкен. Баарлашуу 2 күнгө созулган. Балким алардын көз карашы боюнча бул сурак болгондур. 2 күндөн кийин 2 прокурор алар менен сүрөткө түшүп коюмду өтүнүштү. Анткени алар антпесе Алабаманын түрмөсүнө барып Гуреевич менен сүйлөшкөнүнө эч ким ишенбей турганын айтышты. Кандай болсо да 2 күн биз жетишерлик деңгээлде деталдуу сүйлөшүп өткөрдүк. Бакиевтер урдаган акча боюнча аларга жардам берейин деп бир нече жолу сунуштадым. Кыргыз прокуратурасы тараптан кызыгуу болгон, ал эмне үчүн андан уланбай калганы өзүмө деле толук түшүнүктүү эмес. Азыркы тапта башкы прокуратура тарабынан кандай иштер жасалып жатканы да белгисиз. Башкы көзөмөл органдан да бул тууралуу маалымат алууга мүмкүн болгон жок. 2010 жылы Кыргызстандын Улуу Британиядагы элчиси болуп иштеп турган Кубан Мамбеталиев 10 жыл мурда Бакиевтер тарабынан сыртка чыгарылып кеткен акчаларды кайтарууга мүмкүнчүлүк жаралганын айтууда. Анда Лондондагы Стерлинг Ассад деген белгилүү эл аралык финансылык топтун өкүлдөрү менен жолугушуп, Кыргызстандан чыгарылып кеткен ири суммадагы акчаны жеңилдетилген шарттар менен кайтарып беребиз деген убадасын алган. 1,5 жылдын ичинде акчаны которуп берүүгө биз милдет алабыз. А жерде как минимум алардын эсеби боюнча 1,5 миллиарда долларов. Биз ушул акчаларды биз менен келишим түшсөңөр, биз ушул акчаларды кайтарып беребиз деп. Мен аларга айткам, биздин мамлекет жакыр. Анан кийин жана предоплата деген бар, предоплата деген 0,5 миллион доллар. Предоплатаны биздин эмеле кыла албайт. Силер ушуну кылсаңар алар отказ берет. Ошону силер өзүңөргө алсаңар деп макул деген. Казынага ошол акча келгенден кийин ошондон биз 1,5% алабыз.
эмесептегиле 1,5 миллиард доллардан 1,5% канча болот? Мамлекетке бул эмне зыян бы? Кат турат менде. Ал катты мен Сапарасаковдун колуна бергем. Анткен жок. Ошентип бул иш аягына чыкпай калган. Мурдагы элчи Кубан Мамбеталиевдин пикиринде, эгерде Лондондо иштеген финансылык топ Бакиевдердин чет өлкөдөгү активдерин текшерүүгө алса, анда башка аткаминерлердин да банктагы эсептери ачыкка чыгып калмак. Ошонун улам сыртка чыгарылып кеткен акчаларды кайтарууга ошол кездеги өкмөт өкүлдөрү кызыктар болушкан эмес, дейт дипломат. Нурзада Сыдыкбекова, Сардар Ашырбаев, Диас Сакимбаев, НТС.